Саламатсыздар, урматтуу телекөрүүчүлөр. Алатоо Лайф көрсөтүүсү өзүнүн кезектеги чыгарылышын улантат. Азыркы тапта биз бүгүн борбордук шайлоо комиссиясынын имаратында турабыз. Ушул жекшембиде, башкача айтканда 10 апрелде жергиликтүү кеңештерге шайлоо өнөктүгү өтөт. Жалпылап айтканда 5 облуста, 3 шаарда 13 айыл өкмөтүндө жергиликтүү кеңештердин депутаттарын тандоо өнөктүгүнө азыркы тапта даярдык иштери дээрлик аяктап калды. Бул багытта кененирээк маалымат алуу үчүн биз борбордук шайлоо комиссиясынын Турайымынын орун басары Шайназаров Тынчтык Ураймович менен маектешебиз. Саламатсыз багай, атайын бизге убакыт бөлгөнүңүзгө ыраазычылык билдиребиз. Айта кетсеңиз, азыркы тапта ушул жергиликтүү кеңештерге шайлоо өнүктүгү кайсыл этапта, даярдык иштери кандай жүрүп атат? Аяктоо этабында турат. 30 март күнү биз бюллетендерди бүт аймактык шайлоо комиссияларына жибердик. Алар жер-жерлерге барды, шайлоо участкаларына. Кудай буйруса, 7 апрелге уже биз баягы шайлоочулардын тизмесин илип, текшерип, уже мындай акыркы баягы тизмеси илинет. Андан тышкары ар бир шайлоо участкасында ошол шайлоого катышып аткан саясий партиялардын, ошондой эле талапкерлер жөнүндө бүт маалыматтар ар бир шайлоо комиссиясында жайгаштырылды. Ал жерде биздин шайлоочуларыбыз толук кандуу таанышса болот. Андан тышкары жергиликтүү бийлик менен биргеликте бүт мындай уюштуруу жумуштар жасалды. Бүгүнкү күндө мындай жөнөкөй тил менен айтканда 10 апрелдеги боло турган шайлоого биз даярбыз. Ал эми талапкерлер жөнүндө айта кетсеңиз, бүгүнкү күндө алар толук түрдө бардыгы катталып, документтерин тапшырып бүттүбү? Аларды текшерүү иштери кандай жүрүп жатат? Кандай критерийлер коюлган талапкерлерге? Өзүңүздөр жакшы билесиздер, бизде ушул календардык планды негизинде бул жумуштардын бардыгы аткарылат. Мыйзамдын талабына ылайык конкреттүү түрдө мөөнөттөр коюлган. Талапкерлер тапшырган документтерди мыйзамга туура келиши боюнча текшерүү. Ошондой эле биз мына башка мамлекеттик органдар менен ошо талапкерлердин соттолгондугу боюнча башка мамлекеттин жарандыгы бар же жок экендиги боюнча билими боюнча жана башка тиешелүү маалыматтар бизге керек болгон учурда башка мамлекеттик органдар менен кызматташып биз тиешелүү маалыматтарды алып ошолор баары бүткөндөн кийин анан кийин биз каттайбыз. Бүгүнкү күндө ал процесс бүткөн. Азыркы ушул шайлоого катышып аткан саясий партиялар ошондой эле баягы жергиликтүү кеңештин айылдык кеңештерде аттанган кандидаттар боюнча текшерүүлөр жүргүзүлүп азыркы катышып аткан кандидаттар боюнча маселе жок да. Ушул айылдык кеңешке депутат болуу үчүн кандай талаптар коюлган? Мисалы, жаш өзгөчөлүгү, билими, күрөө фонду кандай? Ошолор жөнүндө да айта кетсеңиз. Күрөө фонду ал 1000 сом. Билим жагынан орто билимге ээ болуш керек. Албетте ал соттолбогон болуш керек. Ошол жергиликтүү жамааттын ошол өкүлү болуш керек. Член местного сообщества деп коет. Ошол. Азыркы сиздердеги маалыматтар боюнча ошол жергиликтүү кеңешке депутат болгусу келген жарандардын арасынан канча пайызы аялдар болуп атат? Активдүүлүк кандай болуп атат? Ошол жөнүндө да маалыматка токтоло кетсеңиз. Бүгүнкү мына мен жогоруда айтып кеткендей, азыр шаардык бизде азыр 3 шаарга Кара Балта, Токтогул жана Таш Көмүр шаарларында шайлоо болот. Ал жерге жалпысынан 3 шаарда 93 мандатка азыр мындай күрөш жүргүзүлөт. Жалпысынан 853 кандидат 13 саясий партиядан шайлоого аттанды. Кара Балта шаары боюнча 6 саясий партиядан 328 талапкер аттанса, анын ичинен 144 аял. Токтогул шаары боюнча 372 жалпысынан талапкерден 155 аял заты. Таш Көмүр шаары боюнча жалпысынан 153 талапкерден 50 кандидат бул аял. Ал эми айылдык кеңештер боюнча
жалпысынан 13 айлдык кеңешке 243 мандат кайы болушат. Анын ичинен 96 мандат бул аял затына резерв катары калтырылган. Бул мыйзамдын талабы 96 аял киши депутаттык мандатка ээ болуш керек. Ошондо бүгүнкү ушуна 13 айлдык кеңешке жалпысынан 515 талапкер өзүнүн талапкерлигин көрсөткөн болсо, анын ичинен 170'i бул аялдар. Эгерде биз областтарга бөлүп кетсек, Чүй облусу боюнча 141 кандидаттан 49 аял заты, Ысык Көл облусу боюнча 26 талапкерден 11'i аял, Ош облусу боюнча 177 талапкерден 61'i аял, Жалабат облусу боюнча 94 талапкерден 22'si аял, Нарын облусу боюнча 53 талапкерден 17 аял заты. Азыркы тапта ушул шайлоонун өнөктүгүн таза жана адилеттүү өтүшү үчүн атайын ыкчам топ дагы уюшулган. Ал жакта калк арасында кандайдыр бир нааразылыктар болсо, же болбосо майда барат мыйзам бузуулар болсо, убагында чара көрүп туруу боюнча дагы активдүү иш жүрүп жатат. Бул багытта токтоло кетсеңиз, бүгүнкү күндө кабыл алуу кандай жүрүп жатат? Азыркыга алынган маалыматтар боюнча даттануулар түштүбү же түшө элекпи ошол боюнча дагы? Чынында туура айтасыз. Мен мындай жоопту айтып кете турам да. Şu bizim memleketimizde Kırgız Respublikası'nda çürüzülgen reformanın negizinde şu şaylo prosesinin tekrarında biz göp yetişkendiklerge buranda çettik de göbe olatavuz. Oşonun cintiği Katar'ı ben ait ettilem şu 13 aprelge koyulgan çergülüktü şaylo çergülüktü genişin deputatlarının şaylo da bolgonu bir ile kayrıl gelip çüştü. Bu Taşkömür şaarı boyunca ошол жерде жаштар саясий партиясы мэрдин үстүнөн арызданып Ташкөмүр шаарынын прокурору тарабынан мэрге эскертүү берилди да. Бул дагы бир демократиянын бир белгилери дейбизби, эркин мамлекет мамлекетте эркиндиктин бар экендиги белгилери дейбизби, мурда эми андай болгон эмес да. Шаардын мэрине бир эскертүү берүү деген бул биздин мындай тарыхта болгон эмес да, бул дагы жакшы көрүнүш деп ойлойт элем. Ошол болгону ыкчам чара көрүү координациялык топко болгону бир гана кайрылуу келип түштү, ал Ташкөмүр шаары боюнча. Башка кайрылуулар жок. Бул бир жагынан мындай сүйүндүрөт да. Биздин саясатчылар, талапкерлер, саясий партиялар ошондой эле элибиз так мыйзам негизинде, мыйзам чегинде ушундай үгүт иштерин алып баралык деген мындай сезимдин пайда болушу деп мен ойлойт элем да. Жарандарга түшүнүктүүрөөк болуш үчүн толугураак маалымат берсеңиз да, мисалы ошол шайлоо өткөн күнү эгерде кандайдыр бир мыйзам бузуу болуп калса, кайсыл жакка кайрылуу керек, кайсыл телефонго же болбосо медиа порталга билдирүүлөр келип түшөбү, аларга ким убагында жооп беришет, калк менен кайра байланыш кандай негизде жүргүзүлөт? Борбордук шайлоо комиссиясында күнү түнү дейбиз, круглосуточно телефондор, түз телефондор бар, кыска номерлер бар, мындай стационарный номерлер бар, уюлдук телефондор бар, ал бүт сайтта бар, биздин сайтта. Андан тышкары ошол эгерде шайлоо күнү кандайдыр бир мыйзам бузуучулуктар болсо, ошол аймактык шайлоо комиссиясына деле кайрылса болот, укук коргоо органдарына кайрылса болот. Андан кийин мындай да, эгерде ошол күнү кайрылбай калдым деген бир ой пайда болуп калса, эртеси деле кайрылса болот. Биз шайлоонун жыйынтыгын чыгара электе, эгерде бир мыйзам бузуучулук орун алган болуп, ошону укук коргоо органдары же болбосо шайлоо комиссиялары аныктап, тактап, ошону тастыктаган болсо, биз ошол партияга карата же болбосо талапкерге карата мыйзам чегинде, мыйзамда көрсөтүлгөн чараларды колдонсок болот. Бул деген баягы жыйынтыкты чыгарбай туруп. Ошон үчүн эгерде кээ бирки талапкерлер же саясий партиялар бир мыйзам бузуучулукка барып, анан кийин шайлоо бүттү болду, ошондон кийин бизге эч ким эч нерсе кыла албайт десе, алар адашат. Себеби жыйынтыкты чыгарганга чейин биз керек болсо алардын каттоосу жокко чыгарганга чейин мүмкүнчүлүгүбүз бар да.
шайлоодон кийин дагы. Ал эми өлкөдө буга чейинки өткөн шайлоолордо ушул эл аралык байкоочулар тарабынан Кыргызстандагы шайлоолор электрондук негизде ушул санариптештирүүнүн алкагында ачык өттү, ыкчам өттү деген бааларын берип келишкен да, бул ирет ошол шайлоонун өнөктүктүн өтүшүнө кененирээк токтоло кетсеңиз, электрондук тарзде жыйынтыктардын чыгарылышы жана азыркы тапта порталда бардык маалыматтар тегиз катталганбы, аны жөнөкөй жарандар кирип ал маалымат менен таанышса болобу, ошондой мүмкүнчүлүктөр барбы? Биздин ишмердүүлүгүбүз бул ачык, айкын. Анан эми баягы салыштырганда мындай жакшы түшүнүк болот да. Мына сиздердин эфириңиздерден пайдаланып, эң мен жакшы көргөн ушул бир темада мурда бизде шайлоолор кандай болчу? Пачкалап, баягы шайлоо комиссиянын мүчөлөрү менен сүйлөшүп, кээ бирки талапкерлер же болбосо саясий партиянын өкүлдөрү өздөрүнө бир керектүү жыйынтыкка жетүү максатында шайлоо комиссиянын мүчөлөрү менен сүйлөшүп, пачкалап, бюллетендерди урнага салып салганды көргөнбүз. Баягы айлантманы уюштурганы көргөнбүз, карусельде турабы? Протоколдорду каалагандай оңдоп, түздөп, жаңы жазгандарды көргөнбүз. Анан ошол бүгүнкү күндө биз ошол реформанын негизинде биз эң негизги биз эмнеге жеттик Кыргызстан? Бир адам бир добушка жеттик да. Бир адам эки жолу добуш бере албайт. Себеби азыркы мына система ал жол бербейт. Мисалы бир жерге барып добуш берип койгон, анан кийинки участкага добуш берип, андай болбойт. Бир добуш берди, бүттү. Ошо баягы жол бербейт. Бул мен айтат элем, бул Кыргызстанга бул өтө чоң жетишкендик. Бир шайлоочу бир добуш дегенчи. Анан эми албетте бүгүнкү күндө кээки партиялар, кээки талапкерлер ар кандай ыкмаларды колдонот да. Туура шайлоо комиссиянын мүчөлөрү менен сүйлөшкөнгө мүмкүнчүлүк калбагандан кийин алар шайлоочулардын добушун сатып алууга кыймыл аракеттери жасашты. Ал бүгүнкү күндө көйгөй. Бирок аны менен дагы мына өзүңүздөр көрдүңүздөр. Мисалы президенттик шайлоодо, кийин референдумда ошондой эле мына такыр болбоду деп айта алам. Ал эми мына Жогорку Кеңештин депутаттарын шайлоодо сатып алуу фактылары көп эсе, бир топ эсе төмөн болду да. Ал эми административдик ресурс мен айтат элем колдонулган жок депчи. А мурунку шайлоолордо административдик ресурстар колдонулчу да. Ошол айырмасы бар да. Ошондуктан албетте мына ушул реформанын негизинде болгон мына азыркы автоматташтырылган эсептөө урна, бүгүнкү күндөгү бизде бар система бул чоң бир алдыга кадам деп ойлойм да. Эми аны менен биз токтобош керекпиз. Бундан дагы эми азыр биз кандай мындай санариптештирүү, мындай цифровизация, баягы интернет, баягы биз ушундай заманда жашап атабыз да, күндөн күнгө алдыга кетип атат да технологиялар. Биз дагы ошол менен параллельно ушул багытты дагы биз алып кетиш керекпиз да. Жетишкендик көп. Мындай сыймыктана турган дагы нерсе көп бизде Кыргызстанда. Ал эми ушул өнөктүк өтө турган техникалык мүмкүнчүлүктөргө келе турган болсок да, бүгүнкү күндө ушул мына саналуу күндөр калды. Бюллетендер толук түрдө алыскы аймактарга чейин жеткирилдиби, урналар орнотулдубу, анан ошол күнү башталганда мисалы укук коргоо органдары каралабы, ал жагынан кандай иштер каралган, интернетке кошулуу, ошол эле электр энергиясы менен камсыз болуу деген сыяктуу майда бара суроолордун баардыгы бүгүнкү күндө чечилгенби ар бир аймакта? Туура айтасыз, бул эми баягы электр энергия, ошол жерде коопсуздук, шайлоочуларга шарт түзүп берүү, баягындай ден соолугунан мүмкүнчүлүгү баягы чектелген жарандарыбызга шарт түзүү, бул баары ошо жергиликтүү бийликтин милдети деп айтат элем да. Ошонун негизинде биз Борбордук шайлоо комиссиянын мүчөлөрү республикандык штабтын отурумуна катыштык. Мисалы мен өзүм Сузак районунун баягы Кызарт айылдык округуна барып, эл менен көрүшүп, жергиликтүү бийликтин өкүлдөрү менен, укук коргоо органдары менен көрүшүп, мисалы ошондой маселелерди чечип келдик. Азыркы күндө бүт 13 айылдык аймакта, ошондой эле 3 шаарда ушундай штабтын отуруму болду. Сиз айткан маселелер баардыгы талкууланып, баардыгы боюнча чечилди. Бүгүнкү күндө жогоруда мен айтып кеттим башында, биз шайлоого даярбыз. Бул деле мындай бир күндө болуп калган жок да. Бул деле ушу канча мына жылдан бери биз келе атабыз. Мындай бир сүйүнүктүү нерсе
шайлоолорду ошо өткөрүп, муну жаңы система боюнча биздин жергиликтүү бийликтин өкүлдөрү, айрыкча биздин шайлоо комиссиянын мүчөлөрү, жалпысынан элибиз кыйла көнүп калдык да, билип калдык. Башында албетте кыйын болчу. Себеби мына ар кандай бир майда чүйдө проблемалар чыкчу. Азыр жергиликтүү бийлик, шайлоо комиссиялары, биздин атайын өкүлдөр баары билет. Эмне жасаш керек, качан жасаш керек, кантип жасаш керек. Ошондуктан биз даярбыз. Бүт шарттар түзүл шайлоо өткөрүлгөн. Ушул жергиликтүү кеңештеги депутаттарды тандоого да байкоочулар арыз беришеби, эгерде көзөмөл салып, биз ачыктыгын камсыз кылалы деп бүгүнкү ошолор тууралуу да маалымат бере кетсеңиз. Кимдер кызыктар болуп атат, алар үчүн маалыматтар бул жерде толук түрдө берилеби, ар бир участокко барып отурушабы, ошолор тууралуу да айта кетсеңиз. Албетте бизден аккредитациядан өтөт, анан кийин бизде эркин, ачык, бизде чектөө жок. Мисалы, муну регионго бар, муну регионго барбы, же болбосо муну шайлоо участкасына бар, барбы деп бизде ачык, айкын каалаган ошо журналисттер болобу, коомдук уюмдар болобу, бейөкмөт баягындай мекемелер болобу, негизинен эле каалаган жөнөкөй жарандар болобу ачык айкын мында барып катышып көргөнгө укуктуу. Канча адам бизден азыр аккредитациядан өттү мен толук айта албайм, бирок андай бар. Бизде мисалы мындай чектөө жок да, мисалы жок дебейбиз. Ким кааласа алардын баарына макулдук берип мүмкүнчүлүк түзүп беребиз. Барып катышып көргөнгө биз деле ага кызыктарбыз. Себеби мындай объективдүү баа берилет. Ошондуктан баягы сиз жогоруда айтып кеттиңиз, муну акыркы шайлоодо дагы эл аралык уюмдар, авторитеттүү мындай уюмдар өтө жогорку баа берди да биздин мына шайлоо процессин өткөргөнгөчү. Эң негизинен биз бул жерде биздин жарандардын эркин добуш берүүсүн камсыздадык да. Мисалы бир давление же бир басым болгон жок да биздин элибизгечи. Ошондуктан баягындай бизде посещаемость дагы аз да. Ошондуктан эркин койдук. Эч ким биз дагы канча айтып аттык, мамлекеттик органдын жетекчилери дагы айтып атты, жүрөгүңүздөр менен добуш бериңиздер, эч ким сиздерге басым кыла албайт деп. Мен шайлоо комиссиянын мүчөсү катары мен мындай жоопту айта алам. Биздин элибиз өз мындай ыктыяры менен добуш берди депчи. Курайымыч атайын, биздин убактыңызды бөлүп биздин маегибизге келип бергениңизге ыраазычылык билдиребиз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биз ушуну менен бүгүнкү программабызды жыйынтыктайбыз. Алатоо Лайв көрсөтүүсү мындан аркы сааттарда да түз эфирде болот, андыктан биз менен болуңуздар.